Бүгүнкү күндө өтө чоң талкууга алынып жаткан мусулман айымдарынын көрүнүшү бул соц тармактарда, той топурларда ачык бийлеп өзүн көрсөтүп жаткан көрүнүшү чоң маселе болуп жатат. Чындыгында бул мусулман жамааты үчүн өтө оор нерсе, өтө мындай ойлоно турган мүшкүл иш болуп саналат деп ойлойм. Анткени бул аял затынын ошентип элдин алдында өзүн жарыялап жаткандыгы бул такыр эле исламдагы аялга берилген сый урматына каршы чыгып атат. Анткени Алла Субхана Тааля ушунчалык кызганыч менен карап, ушунчалык аял затын аярлап, ушунчалык аяп, болушунча коргоп жаткан учурда эмне үчүн бүгүн биз адамзат ошол нерсеге каршы чыгып атабыз? Эмне үчүн биз өзүбүздү тескери кайра биз менен жаман мамиле кылганга жол түзүп берип атабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айткан: "Мен силерге силердин адеп ахлагыңарды эң жогорку деңгээлге жеткириш үчүн жиберилгем" деген. Демек, ар бир "мен мусулманмын" деген аял дагы, эркек дагы өзүнүн адебинин үстүндө иштеш керек. Илимдүү болуш керек, уялчаак болуш керек, сабырдуу болуш керек, ыймандуу болуш керек. Демек, ар бир өзүнүн сыпатын өркүндөтүп өстүрүүгө амал кылыш керек. А бүгүнкү күндө биз өзүбүздү тескерисинче жаман нерсеге үйрөтүп жатабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына айткан экен: "Аллахтан чындап уялгыла" деп. Дегенде сахабалар таң калган экен: "Э Расулалла, биз чындап Аллахтан уялабыз" дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен: "Жок" деген. "Силер Аллахтан чындап уялгыла" деген. "Силер Аллахтан уялып, өзүңөрдүн дене мүчөңөрдү сактагыла" деген. "Өзүңөрдүн акыретиңерди ойлогула. Акыретиңерге амал кылып, ошондон уялгыла" деген. Демек, биз Алла Тааладан уялышыбыз керек. Биз эртеңки биздин акыретибиздеги өзүбүздүн абалыбыздан уялышыбыз керек. Кандай абалда келем деген. Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям башка хадисинде айтат: "Уятсыздык бар иште дайыма ал иш бузулат" деген. "Уяттуулук бар иште ал иш дайыма алдыга жылат жана көркөм болот" деген. Эч качан уялчаактык, уяттуулук жаман нерсеге алып келген эмес. Эгерде бүгүнкү күндө аял заты ушул көрүнүш менен кала берсе, биздин эртеңки келечегибиз жок болот. Анткени мындай аял заты кандай келечектеги жаңы муунду тарбиялайт? Кандай тарбия берет? Кандай үлгү болот бул келечектеги балдарына? Ошондуктан баягы кыргыздын жакшы сөзү бар го: "Акылың барда этегиңди жий" деген. Азыркы кеч болуп кете электе, ар бирибиз өзүбүздүн үстүбүздөн иштешибиз керек. Жүргөн турганыбызга, сүйлөгөнүбүзгө, адамдарга кылган мамилебиздин үстүнөн иштеп, өзүбүздү жакшы жакка тарбиялашыбыз керек. Анткени ислам дини аял затын бир гана тирүү кезинде эмес, аял затынын өмүрү өтүп өлүп калган учурда дагы кызганат. Аял заты өлгөн табытты махрам эмес адамдарга көтөрүүгө тыюу салган. Ойлойсуң, адам аял киши өлүп калгандан кийин кепиндегени, анын эч нерсеси көрүнбөйт. Анын эч кандай сулуулугу жок деп ойлойсуң. Бирок ошону дагы ислам дининде кызганган аял затына. Эмне үчүн бүгүнкү күндө биздин эркектер, биздин байкелер, биздин инилер, биздин жолдоштор ошол нерсени кызганбайт аялдарды, бир туугандарын? Демек, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан хадисинде амал жок. Кызганбагандар менин үмүтүмөн эмес деген. Эмне үчүн бүгүнкү биздин байкелерибиз, инилерибиз, жолдошторубуз ошол карындашын, эжесин, аялын элдин алдына ошончолук өзүн ачык жайып көрсөткөнгө уруксат беришет? Демек, эгерде биз бир гана өзүбүздү ойлогубуз келбесе, биз келечек муунду ойлошубуз керек. Биз эгерде өзүбүздүн акыретибизден коркпосок, биз балдарыбыздын акыретинен коркушубуз керек. Анткени биз алардын келечегин тарбиялоочу адамдарбыз. "Бейиш эненин таманын астында" деген. Биз ошол бейиш биздин таманыбыздын астында болгонго татыктуу аял болуп жатабызбы? Ошол нерсеге ойлонушубуз керек. Биз балдарыбыздын биз картайганда бизге кам көрүшүн кыялданабыз, ошону талап кылабыз. Бирок биз ошого татыктуу аларга тарбия, аларга үлгү болуп берип атабызбы? Ошол нерсени ойлонушубуз керек. Биз келечекте ушундай бир мыкты жигитти жолдошум болсо экен деп кыялданабыз. Бирок биз ошондой мыкты жигитке мыкты жубай болуп бере аламбы деген суроонун үстүндө эмне үчүн ойлонбойбуз?
Садыбакал устастын бир ушундай салыштырган сөзү мага абдан жакты. Базарда картошка сатып турган жерден ак берметтин сатылып жатканын көрдүңөр беле деген. Эгерде базардагы картошканын жанында биз ошол ак берметтин сатылып жатканын көрсөк, биз ошол ак берметке кызыгабызбы? Биз кызыкпайбызбы? Сөзсүз түрдө ошол берметтен эмне кылабыз? Күмөн санайбыз. Бул таза берметпи же таза бермет эмеспи? Эмне үчүн бул мынча арзан же эмне үчүн бул ушундай кир жерде турат деп. Азыркы мусулман аялдын абалы ошондой болуп турат. Белгиле бүгүнкүдөн баштап өзүбүздү тарбиялайлы. Жаныбыздагы эжелерибизди, сиңдилерибизди, курбуларыбызды жакшы жакка үндөйлү. Келечекти ойлойлу, акыретибизди ойлойлу. Кеч болуп кала электе акылыбыз менен этебизди жыялы.